Саламатсыздар, бурматтуу телекөрүүчүлөр, Ош мамлекеттик педагогикалык университетиндеги соңку жаңылыктарды назарыңыздарга сунуштайбыз. Кызматта мен Кулпунай Момосалиева. Бүгүнкү кабарлардан кыскача анонс. Белгилүү хормейстер Баяман Сагынбаев 75 жашта, анын юбилейлик азими эмгек жамааттын курчоосунда өттү. Билим берүү жана илим министри Уланбек Мамбетакунов университеттин профессордук окутуучулук курамы менен жолугушту. Аялдар жана жаштар тамекиге каршы форуму эми Ош шаарында. ВИЧ-СПИД давасыз дарты тууралуу студенттерге маалыматтар берилди. Эдниет билим берүүнүн сапатын камсыздоо агенттиги тарабынан окуу жайда бир күндүк семинар уюштурулду. Окуу жайда СССРдин Крупск атындагы сыйлыгынын лауреаты, ОШМПнун эмгек сиңирген кызматкери, окуу жайдын гимнинин автору доцент Баяман Сагынбаевдин 75 жылдык юбилейине ардалган салтанат болуп өттү. Бул кечеде жандуурлар, түрдүү аспаптардын ыргактары жаңырды. Аземдин жүрүшү кабарчыбыздын сюжетинде. Иш-чара университеттин чоң залында болуп, ага юбилярдын замандаштары, саналаш достору, кесиптештери, шакирттери жана студенттер катышты. Алгач мында каармандын өмүр жолун баяндаган тасма көрсөтүлүп, катышуучуларга классикалык жанрда жагымдуу чыгармалар тартууланды. Бул кечеде ооз кумуздар чертилип, хормейстер Баяман Сагынбаевдин автордук обондору ырдалып, анын дирижерлугунда хор чыгармалар аткарылды. Абдан биз кубанычтабыз ушундай таланттуу адамдар менен бирге ушундай иштешип, коллега болуп, мындай кесиптеш болуп калганыбызга абдан кубанычтабыз. Агайдын өтө ала турган көп жакшылык жактары көп да. Агайдын мугалим катары, ата катары, адам катары ушунчалыкка токтоо, ушунчалыкка жөнөкөй, ушунчалыкка бир мындай алынбаган, жулунбаган, өзүнүн иши менен алек болгон, таза иштеп, таза мээнет кылып, өзүнүн жолунда гана жүргөн ушундай ак, таза адамдын бири деп элестетем. Анылай университетинин ректору Бекмурза Зулуев устатты юбилейи менен куттуктап, анын окуу жайдын өнүгүүсүнө кошкон салымынын, талыкпаган ак кызматынын өзүрү зор экенин белгилеп, эң мыкты шакирттерди тарбиялап, музыкалык билим берүү жаатында эбегейсиз эмгектерди жаратканы үчүн атайын белек тапшырды. Сиз башкалардан айырмаланган зор сапатыңыз бар агай. Сиз эч качан бир сыйлык алып бер деп жулунбаган. Кандайдыр бир мени эмгегимди баала деп кирип, эшикти жыртпаган. Өзүңүздүн эмгегиңиз менен, студенттерге берген билимиңиз менен өзүңүздү баалап келе жаткан өзгөчө сапатыңыз бар агай. Ошол сапат сизди сактап турат агай. Жашоодо үй бүлөлүк турмушта дагы оор күндөр өтүп агай. Ошол оор күндөрдө дагы сиз адамдык сапатыңыз менен бирөөгө кандайдыр бир өзү кыйналууну айтпастан, мына ушул адамдык парсыңыз менен, адамдык сапатыңыз менен мына ошол күндөрдү дагы жеңип келдиңиз агай. Үй бүлөгө болгон урмат сыйды дагы сиз бийик коюп, мына азыр жашап келатасыз агай. Ошол сапаттар мен сиздин Баяман Калгулович деген өзүнчө бир маркаңызды көрсөтүп турат агай. Мен мындан ары мен сизге ийгилик кылайм агай. Үй бүлөдө дайыма окуу жайда болсун, төрүбүздүн көркү болуңуз агай. Сыйыбыздын көркү болуңуз. Biz daima sizge olan hurmatımız güç var.
Аталган салтанат Баяман Сагынбаевдин басып өткөн өрнөктүү өмүр жолун, чыгармачылыгын даңазалоо, эмгектерин кийинки муунга жайылтуу максатында музыкалык билим берүү жана аны окутуунун усулу кафедрасынын демилгеси менен уюштурулду. Баяман Калыбуловичти өзүңүздөр да көрдүңүздөр, бул көп кырдуу талант. Бир чети дирижер, бир чети баянист, аккордеонист, комузчу, классикалык басымга басым коюп жасадык. Менимче жакшылоо болду деп. Сагынбаев Баяман Калыбулович 1947 жылы 20 мартта Талас облусунун азыркы Бакай Ата районунун Маданият айылында төрөлгөн. Эмгек жолунда Ош мамлекеттик педагогикалык университетинде 23 жыл музыкалык бөлүмдү башкарып, 5 жыл кафедраны жетектеп, учурда музыкалык билим берүү жана аны окутуунун усулу кафедрасынын доценти катары талыкпай жигертүү кызмат өтөп келүүдө. Карманыбыз үй бүлөдө 1 кыз жана 5 уулдун сүйүктүү атасы, 7 неберенин мээримдүү чоң атасы. Аида Кадырова, Борончо Эргешев, Ошампу жаңылыктары. Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министри Уланбек Мамбетакунов иш сапары менен Ош мамлекеттик педагогикалык университетинде болуп, жамаат менен жолугушту. Мында министр алгач билим берүү тармагында аткарылып жаткан иш аракеттерге токтолду. Ошондой эле өкмөт тарабынан педагогикалык багыттагы адистиктердин, мугалимдердин кадыр баркын көтөрүүгө өзгөчө көңүл бурулуп, анын үстүндө кызуу иштер жүрүп жатканын баса белгиледи. Ошол кадамдардын негизинде бүгүн Ошампунун профессордук окутуучулук курамы менен пикир алмашып, сунуштарын укканы келгенин билдирди. Жолугушуунун жүрүшүндө катышуучулар тарабынан бир нече актуалдуу сунуш пикирлер айтылып, суроо жооп менен коштолду. Белгилей кетсек, министрдин иш сапары Баткен облусунда уланып, андагы билим берүү мекемелери менен таанышмакчы. Ошо мектептерге, мугалимдерге, ошол эле директорлорго ата-энелер менен иштөө ыкмалары, балдар менен иштөө ыкмалары жөнүндө маек куруп, семинар тренингтерди өткөргөнү келдик. Андан тышкары мына Ош мамлекеттик педагогикалык университетинин жамааты менен жолукканы келдик. Бул жерде негизги максат ошо педагогикалык адистиктерди элге жайылтуу, педагогикалык адистиктерге окуучуларды тартуу максатында. Андан тышкары ошо окутуу ыкмаларын кантип мугалимдерге жеткиришибиз керек, кантип ошо окутуу ыкмаларын жаңыртышыбыз керек. Дегенде ошо педагогика илимин республика боюнча ошо керек болсо Ош, Баткен, Жалал Абад облусунда жайылтуунун ыкмаларын биргелешип сүйлөшүп, андан тышкары ошо тарбия маселелерине дагы мугалимдер менен баса белгилеп айтып кеттик. 26 ноябрь күнү Ош шаарында аялдар жана жаштар тамекиге каршы аталышындагы 2-чи республикалык аялдар форуму болуп өттү. Салмалык буга чейин Бишкек шаарында старт алып, бир канча жогорку окуу жайлар өздөрүнүн аймагын чылымдын түтүнүсүз аймак деп жарыялап, тамекини колдонууга каршы бир канча иш-чараларды уюштурушкан. Эми бул иш-чара Ош шаарында уланууда. Иш-чарага Кыргыз Республикасынын аялдар кеңешинин төрайымы Айнуру Алтыбаева баштаган Ош, Жалал Абад, Баткен шаарларынын жана жогорку окуу жайларынын аялдар кеңешинин төрайымдары, студенттери катышты. Төрайым аталган форумду 2021 жылдын 15 сентябрында Кыргыз Республикасынын жарандарынын ден соолугун тамекини, никотинди керектөөнүн кесепеттеринен жана айланадагы тамеки түтүнүнүн аэрозолдун таасиринен коргоо жөнүндөгү жарлыктын негизинде өтүп жатканын белгилейт. Бул мыйзам күчтүү мыйзам болду. Дагы айтып коеюн, ушул мыйзам ВОЗдун премиясын алды. То есть Кыргызстан өзүн ушул мыйзам үчүн, күчтүү мыйзам үчүн. Анткени бул ал ичинде дагы жаңы чыккан электронный сигареттер, анан кийин кальяндарга, снюстарга бүт ошо мындай контролду кыла турган жакшы мыйзам болуп, ошо ВОЗдун премиясын да алды. Ар бир жаран өзү аракет кылбаса, бул мыйзам ондай бир эме деле кагазда калып калат. Форумдун жүрүшүндө жаштар тамекиге каршы аталышындагы сүрөт көргөзмөсү коюлуп, аны улай пленардык отурумда эксперттер баяндамаларды жасашты. Мында Бириккен Улуттар уюмунун бүткүл дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун кызматкери Алина Алтымышева баш болгон бир топ эксперттер ден соолук, элдин саламаттыгы, тамекисиз жашоо тууралуу өз докладдарын коргошту. Студенттер өздөрү бул демилгени башка
университеттердин арасында жайылтышууда. Бишкекте буга чейин 12 ири университет өзүн тамекисиз аймак деп жарыялаган. Ал эми бүгүн бул кыймыл Кыргызстандын түштүк аймагында башталды. Бул жерде дагы ушундай активдүү жаштар бар экенине абдан кубанычтабыз. Алар да активдүү колдоо көрсөтүп жатышат. Бүгүнкү форумга аудитория мыкты деңгээлде катышууда. Пленардык отурумдун экинчи бөлүгүндө катышуучулар лидер айымдардын жана түштүк аймактын аялдар кеңеши коомдук бирикмесинин мүчөлөрүнүн баяндамаларына күбө болушту. Форумду Ош шаарындагы жогорку окуу жайларынын аймагын чылымдын түтүнүсүз аймак деп жарыялоо менен жыйынтыкташып, жаштар арасында жана коомдо тамеки колдонуучулардын санын азайтууга аракеттерди жасап баштоону белгилешти. К сожалению, ситуация очень страшная в Кыргызстане, так как у нас очень часто раковые болезни обнаруживаются на последних стадиях. Поэтому надо, чтобы каждый знал, что после 18, после 40 надо задумываться и проводить некоторые анализы. Сердечно-сосудистые заболевания, диабет, хронические легочные болезни. Кыргызстан занимает первое место в мире от инсульта. Белгилей кетсек, саамалык тамекиге каршы пропагандалоо иштерин жүргүзүү, билим берүү мекемелеринде тамекиге каршы чөйрөнү калыптандыруу жана жаштар арасында сейрек жашоо образын жайылтуу максатында Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты, Республикалык аялдар кеңешинин бирикмеси, Бириккен Улуттар уюмунун бүткүл дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму жана Ош мамлекеттик университети тарабынан уюштурулган. Айданек Сагынбек кызы, Рустам Батырбеков, Ошемпу жаңылыктары. Университеттин базасында ВИЧ-СПИД инфекциясы жыныстык жолдор менен өтүүчү оорулардын жана наркоманиянын алдын алуу боюнча тиешелүү адистер менен студенттердин жолугушуусу болду. Иш-чарага Ош облусунун СПИДке каршы күрөшүү боюнча жана аны алдын алуу борборунун дарыгерлери Адилет Бурканов, Алмамбет Каныбек уулу жана университеттин бардык факультеттеринен студенттер, окутуучулар катышкан. Мында аталган дарт жөнүндө адистер кеңири токтолушуп, оорунун жугуу жолдору, кооптуулугу, сактануу эрежелери жана Кыргызстандагы дүйнөдөгү статистикалык маалыматтар менен тааныштырып өтүштү. Жолугушуунун соңунда студенттер адистердин ар кандай суроолоруна жоопторду алышып, ВИЧ-СПИД инфекциясы тууралуу талкуу жүргүзүштү. Белгилей кетсек, иш-чара 1 декабрь бүткүл дүйнөлүк СПИДке каршы күрөшүү күнүнө карата Ош облусунун СПИДке каршы күрөшүү боюнча жана аны алдын алуу борбору жана Ошемпунун жетекчилиги тарабынан уюштурулган. Окутуучулар жамааты үчүн өз билимдерин, көндүмдөрүн байытуу багытында кезектеги тренинг өткөрүлүп, ал университеттин окуу бөлүмү тарабынан демилгеленди. Окутууда билим берүүнүн сапатын камсыздоо эң маанилүү жана орчундуу маселе болгондуктан, окутуучулар бул жаатта жеткиликтүү билимге ээ болуп, тажрыйбага бай болушу абзел. Семинардын жүрүшүндө аталган тема боюнча кенен жаңы интерактивдүү усулдар көрсөтүлдү. Кененирээк кабарчыбыз баяндайт. Тренинг билим берүүнүн сапатын камсыз кылууда окутуунун натыйжаларынын ролу деген темада болуп, аны Эднет билим берүүнүн сапатын камсыздоо агенттигинин эксперти Нурлан Өмөров өттү. Иш-чарага шаардагы мектептердин мугалимдери жана университеттин окутуучулар жамааты жигердүү катышып, өз билимдерин жогорулатышты. Бул жагдайдан чыга албайбыз деп ойлойбуз. Ошон үчүн бүгүн өзүңүз көрдүңүз. Вуздарда да кайдыгер эмес. Атайын ушу бир күндүк семинар болсо дагы бир жаңы маалымат алайлы деп өзгөчө биздер келип, ушу кыргыз тилинде дагы мындай түшүнүк бергениңиз абдан чоң рахмат. Ага ишиңизде ийгилик болсун. Биз кубанычтабыз. Семинар 3 баскычтан туруп, мында окутуунун натыйжалары жана компетенциялары, баалоонун түрлөрү, жогорку билим берүү системасынын иш жүргүзүү, даярдоо деңгээли, ишмердүүлүктүн багыттары жөнүндө кенен түшүнүктөр айтылды. Бул менен бирге катышуучулар топторго бөлүнүп, түрдүү практикалык тапшырмаларды аткарышты. Негизи бул окутуунун натыйжасы, бул билим берүүнүн сапаты менен абдан тыгыз айкалышкан. Ошондуктан биз чогулап ошо экели семинарда ошо окуу натыйжасы учурдун талабына туура келгидей кандай методология менен түзүлүш керек, ошо окуу натыйжасын азыркы учурдун талабына жооп берген билим сапатына кепилдигин бере алабы, бере албайбы деген сыяктуу мындай интерактивдүү методикалык семинарды өтүп, аягында мен ойлойм ошо экел семинардан алган булардын көндүмдөрү өзлөрүнүн мугалимдик окутуу процессинде толук кандуу колдонуп, акырындан
ошол билим берүү сапатын дээрлик бир деңгээлге көтөрүүгө өбөлгөсүнөт деп ишенем. Ал эми катышуучулар 21 кылым үчүн окуу натыйжалары жана көндүмдөрү, оонго жетүү үчүн окутуунун, баалоонун кандай ыкмаларын колдонуу керектиги жана бул окуу программасын аяктаганда студенттерден окутуунун кандай натыйжаларын алуу керектиги жөнүндө толук маалыматтарды алышты. Семинар эртең мененки 9-дан кечки саат 5-ке чейин уланып, бардык катышуучуларга уюштуруу тобу тарабынан сертификаттар тапшырылды. Айсулуу Сүйүнбек кызы, Рустам Батырбеков, Ошомпу жаңылыктары. Окуу жайдын Мурас теле студиясы тарабынан даярдалган акыркы жаңылыктар топтомуна көп болдуңуздар. Ошол жана башка кабарлар тууралуу Ошомпунун расмий сайтынан, социалдык баракчаларынан кененирээк таанышсаңыздар болот. Бүгүн кызматта мен Купуна Мамасалиева болдум. Алдыда берүү студиянын башка көрсөтүүлөрү менен уланмакчы. Бизден алыстабай туруңуздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. YouTube деген эмне? Бул сизди кызыктырабы? Балким азыр сиз да мени YouTube аркылуу көрүп жатасыз. Туурабы? Ооба, YouTube'дун учурда биздин жашообузда орду абдан кеңейди. Биз андан түрдүү видеолорду, жаңылыктарды, ырларды жана башка көптөгөн тасмаларды көрө алабыз. Демек, биз бүгүн YouTube тууралуу сөз кылабыз. Сиздер менен кызык инфо рубрикасы кызматта мен Айсулуу Сүйүнбек кызы. Анда эмесе, кеттик. YouTube бул акшда түзүлгөн жалпысынан видео материалдарды колдонуучуларга жеткирүү кызматын аткарат. Сайты колдонуучулардын саны боюнча дүйнөдө 2-нчи орунда турат. YouTube 2005-жылы 14 февралда тартылып баштаган. Бирок 1 жылдан кийин YouTube'ду Google компаниясы $1,5 миллиард сатып алган. Ага катталуу акысыз. Көп тилдүү түзүүчүлөрү Стив Чен, Чад Херли, Джавед Карим. YouTube'га айына 2 миллиард активдүү колдонуучулар кошулуп турат. Компаниясында 2000ден ашуун жумушчу эмгектенет жана YouTube'да 20 миллиард жакын акча жүгүртүлөт. Эң биринчи жүктөлгөн видео мен зоопаркта ролиги Сан-Диего зоопаркында YouTube сайтынын негиздөөчүлөрүнүн бири Джавед Карими тарабынан тартылган. youtube.com сайтын кез келген адам колдоно алат. Аккаунт ачып, видео жүктөп, аны жайылтып, өзүнө керектүү болгон башка видео материалдарды көрүп, жактыруу басып, бөлүшүп, пикирин билдире алат жана эң негизгиси YouTube аркылуу миллиондогон акча каражаттарды тапса болот. YouTube бул киришелүү сайттардын сап башында. YouTube сайты медиа дүйнөдө ушунчалык маанилүү көрүнүшкө ээ болуп, аны менен теле берүүлөр да эсептешүүгө аргасыз болду. Көптөгөн медиа компаниялар кызмат аркылуу өз өндүрүмдөрүн жайылтуу үчүн расмий YouTube аккаунттарын түзүүдө. YouTube'дун аудиториясы 1 миллиард адамдан ашат. Бул бардык интернет колдонуучулардын дээрлик 3төн 1-ин түзөт. YouTube видео хостингинде күн сайын миллиарддаган көрүүлөр жана жүздөгөн миллион сааттар жазылат. 2017 жылы YouTube'га мүнөт сайын болжол менен 400 сааттык видео жүктөлгөн. Колдонуучулар мобилдик түзмөктөрдө YouTube видеолорун көрүү үчүн күнүнө 1 сааттан ашык убакыт коротушат. YouTube интерфейси 76 тилге которулган. Колдонуучулардын 95% анын өз эне тилине колдоно алат. YouTube'дун негизги аудиториясы 18 жаштан 34 жашка чейинки адамдар. 2018 жылдын май айында YouTube 44 өлкө үчүн эң популярдуу ырлар, клиптер жана аткаруучулары бар музыкалык хит-парадтарды кошкон. Ал эми июнь айында YouTube 30 миңден ашык жазуучулары бар каналдардын ээлерине акылуу жазылуу мүмкүнчүлүгүн берген. YouTube'дун эрежелери акшынын автордук укук мыйзамын бузган мазмундагы видеолорду жүктөөгө тыюу салат. Ага мисал 2018
2006 жылдын 5-октябрында Япониянын JESREC автордук укук ээлери ассоциациясынын дооматы менен япониялык артисттердин аткаруу учурундагы видеолору жана клиптери өчүрүлгөн. Мында жалпы 29549 материал YouTube тиркемесинен жок кылынган. Google YouTube сайтына кеткен чыгымдарды толук жарыялабай келет. Бирок ар кандай белгилүү журналдар YouTube'дун киреше чыгымдарына кызыктар болуп, бир канча жолу болжолдуу эсептеп чыгышкан. Мисалы, Forbes журналы каналдын 2008 жылдагы кирешеси $200 миллион түзүп, жарнак сатуудагы прогрессин белгилеген. 2012 жылы YouTube сайтынын программаларынан түшкөн кирешеси $3,5 миллиард бааланган. 2013 жылы кирешелер дээрлик 2 эсе жогору болуп, $5,5 миллиард чейин жеткен. Бүгүнкү күндө бул сума күн санап өсүп, компания жогорку ылдамдыкта байып жатат десек да болот. YouTube мындан 10 жыл мурун эле интернеттин тарыхында жаңы рекорд жараткан. Биринчи жолу бир эле видеоклиптин көрүүлөрүнүн саны 1 миллиардтан ашкан. 2014 жылы түштүк кореялык аткаруучу Psyдын Gangnam Style 2 миллиардтан ашык көрүүчү топтой алган. Ал мурдагы рекордсмен Justin Bieber'дин Baby-ын басып өткөн. 2022 жылдын 13 январында YouTube тарыхында биринчи жолу Baby Shark Dance аталган видео 10 миллиард көрүүлөрдөн ашып, көрүүлөр боюнча абсолюттук рекорд койгон. YouTube сайтындагы эң көп лайк басылган видео Луис Фонсинин Despacito чыгармасы. Ал 47 миллион лайк топтогон. Бул клип YouTube'дун тарыхында 4 миллиард жолу көрүлгөн биринчи видео болуп калды. YouTube колдонуучулары үчүн 5 баскычта сыйлыктарды ыйгарат. Эң алгачкы баскыч бул күмүш баскычы. Канал 100 000 жазуучуларга жеткенде берилет. Экинчиси алтын баскычы. 1 миллион жазуучуга жеткенде тапшырылат. Үчүнчү баскычта алмаз баскычы тапшырылат. Аны алуу үчүн сиздердин каналыңыздын жазуучулары 10 миллионго жетиш керек. Дагы кошумча Рубин баскычы 50 миллион жазуучуга жеткен айрым гана каналдарга берилген. Бул баскычка эң алгач видео жасала турган буюмдарды, лайфхактарды тартып чыгарган кол өнөрчүлүк каналы 50 миллион жазуучуга жеткен. Эң жогорку баскыч 100 миллион жазуучуга жеткен каналдарга кызыл алмаз баскычы берилген. Бул баскычты T-Series, PewDiePie жана Cocomelon каналдары алышкан. Учурда Кыргызстанда YouTube'дун жаңыдан өнүгүп келе жаткан убагы. Ал эми Кыргызстандагы YouTube'дун алгачкы миллионери деп биз Нурлан Мирзаматовду айта алабыз. Ал YouTube'дан 4 алтын жана 11 күмүш баскыч алып, негизинен балдарга арналган контент менен алектенет. Азыр анын миллиондогон көрүүлөргө ээ болгон 20дан ашык каналы бар. Ошондой эле Ошемпунун YouTube каналы менен да тааныша кетиңиздер. Биздин каналда 5000ге жакын катталуучуларыбыз бар. Жана каналыбызда 500ге жакын видео материалдар жайгаштырылган. Сиз дагы биздин YouTube каналыбызга катталып, видеолорду биринчилерден болуп көрүш үчүн коңгуроо баскычын басып коюңуз. Ушуну менен кызык инфо рубрикасын жыйынтыктайбыз. Сиздер менен мен Айсулуу Сүйүнбек кызы болдум. Көрүшкөнчө. Osh State Pedagogical University, an educational institution for young people who have the purest hearts and the firmest confidence in future. Osh State Pedagogical University was established a century ago, and today it has become a kind of workshop for training pedagogical staff in the direction of developing the educational sphere in Kyrgyzstan. The history of the university began in 1925 and is still going through stages of change, development and renewal.
OSHSPU High Quality Educational Place. The institution has put forward a mission of training creative personnel with a progressive level of cultural growth and intellectual potential. Today, the university has about 15,000 students, 200 master's students, and 40 PhD students. The teaching staff includes 4 doctors of science, 40 candidates of science, 30 masters, 60 associate professors, and 150 teachers. Osh State Pedagogical University trains competent specialists at the level of secondary education, undergraduate, graduate, and postgraduate, implementing a multi-level educational program. Osh State Pedagogical University has 6 faculties, 1 college, activities of the PhD and master's program, pedagogy and methodology of primary education, pedagogy and methods of preschool education, art education, psychology, Department of Geography, Science Education, Biology, Geography, Chemistry, Mathematics and Computer Science Department, Physical and Mathematical Education, Mathematics, Computer Science, Humanitarian Department, Philological Education, English, Social and Economic Education, History, Regional Studies, Japanese, Social Work, Kyrgyz-Russian Faculty, Philological Education, Kyrgyz Language and Literature, Russian Language and Literature, Chinese Language, Physical Training Department, Physical Training, College, Elementary School Education, Preschool Education, Social Work, Translation Work, Foreign Language, Physical Training, Management Documentation, Archiving, Computer Systems and Networks, Finance by branches. OSHSPU strengthens international relations and opens new opportunities. OSHSPU cooperates with higher education institutions in more than 30 countries, far and near abroad in the international arena. Thanks to the mobility program, students have ample opportunities to study in countries near and far abroad and to apply for a master's degree. And all conditions are created for teachers to improve knowledge with the purpose to upgrade their qualification. The Osh State Pedagogical University considers special opportunities for students and provides different types of support for talented and creative youth. A century's worth of experience at Osh State Pedagogical University, modern technologies. In order to improve and enhance the quality of education, the school is constantly updated material and technical base, specializations of each department, methodical rooms, computer labs, virtual laboratories, digital libraries, gyms, provide services in a modern environment. According to the year's development, a 5-story building in accordance with international standards is being built at the university. The learning process is fully supported by an electronic administration system. All activities in education are automated. The electronic administration system works effectively, so the process of passing exams by students is carried out through the electronic portal of the AVN, and students can see the results of their studies regardless of the human factor. In addition, the schedule of classes is transferred to the electronic system. A favorable environment for both students and teachers has been created. The Kelbil educational app was launched to regulate online education and provide effective information. This app is posted on the university website and is being actively used by faculty and students. Different documentary activities of employees and students at the university are carried out through the single window system, and a highly comfortable environment has been created for the university, employees and students. Osh State Pedagogical University implements professional education program in accordance with the requirement of science, culture, economy, technology and society in the space of quality education. The school is committed to the international standards of education with a wealth of experience over a century towards a broad future. In recent years, the university has achieved great competition among the general institutions of higher education in our country and has been praised by the public. As stated in its mission statement, the institution has shown that it is on the road to rapid development in the educational journey, preparing competent staff, making a comprehensive effort.